Өзбекстандан чыккандачы, мына жерге мощный бир баатырдын эстелиги туруш керек. Бүгүн могул жерге дагы ГАИ койсун, могу машинени жолго койдурбасын, макулбу? Запрет болгон мурун. Ар жылда бир. Жакшы элеби? Жакшы эле. Оорубаңыз, оорубаңыз. Наваи көчөгө чейин карап, полный жок бак, ушуну бир караш керек, уулум, макулбу? Так, эмелер боюнча, Арыпбаевич, тиги проекттер боюнча кандай болуп атат? Зеленхоз кандай болуп атат, теплица кандай болуп атат, кайсы проекттер иштелип атат, кайсы проект эмеде, кайсы стадияда, мониги эмне болуп атат, бүт баарын талаш этип киресиз, макулбу? Так, мына жерде почти бак жок да. Неме, ким, Азамат, кара, уулум, эч бир дагы бак жок да. Мына көрдүң, бүт мына почти что баарын талкалап бүттүк. Мына кара, мына кара, баарын талкалап бүттүк, эчине да бир да бак жок. Ушуну кара, уулум, макулбу? Канча керек болсо айтасың жанагылардан. Бүгүнкү канча көчөт келди? Вот 3000 көчөттөн эксең болот ушул жерлергечи как раз. Фергана бүгүн. Ооба, мына кара, баарын кыркып салган, эскилиги жеткен болчу да. Кара, эчтеме жок, мына карачы, ноль да. Мына кургап бүткөн бул жерчи. Оларды, заборлорду актатып коюңуз. Эме, түшүнүңүз, жолду оңдош керек да. Азыркы дагы жок да. Баардыгы жок. Бул жерде эми, ооба, кара, мына бак жок, кара, бүт бар. Мына кырккан, могу кырккан, могу кырккан, кара, баардыгы жок. Буларды баягыда эптесиз. Азыр моуну лоток басып койсок, эмки жылы асфальт бассак, лотокторго расход болобуз, кайта талкаланат, туурабы? Кара, могул жерлер кичине бар бакчы. Жок, бул жерде иши жолун ачты, жаңыдан сайгынды. Ошону айтам да. Жок экен да бул көчөдөчү. Жок, баарын кыркып бүтүшкөн да. Саламатсызбы? Ну хорошо, тротуар жасайлык дедик, лотокту коелук, зеленый зонаны кылалы. Успеем? Успеть этебизби, жеке? Өзү жол А? Жетишпей калат. Биздики дарак эгүү сезон өтүп кетет да. Ооба, өтүп кетет, а? Жолдон Мүмкүн болсо, ушул жерлерди, баягы жокток жерлерди местный дарактар менен толуктап койсок. Жол баягы көркүнө чыгыш үчүн капитально жасашыбыз керек да. Ооба. Тротуар, жолду жөн бир жасасак. Бир жасасак, ооба. Тротуар жасасак, жол мындай эме болсо, көрүнбөй калат. Ооба, туура. Баарын бир жасап кетишибиз керек, туурабы? Так, могулар кандай болгон, Азамат Каныбекович? Жол жасаш үчүн биякта расширение бир полоса кошуп, ылдый жактарын чоңойтконбуз. Кеңейип калды азыр, ылдый түшкөндө көрүнөт. Ооба. Өткөндө зеленый полосаны көрсөтүп чыкканбыз, ар бекке кирип, ар жерде ачык керек экен. Мыналарды эметилсек болбойбу? Мыналарды дагы бир аз өздөрүнө милдеттирбейликпи? Макул, уруксат берсеңиз, эктиребиз. Давай, анда өздөрү эге берсин, туурабы? Өздөрү өздөрү эктирин алардычы. Ооба, мына өздөрү эгиптир. Всё, баарын айтып чыккыла анда. Бүт неме ушундай можжевельник эксин. Наркы бет эки бетине тең. Кийин анан карайбыз. Кудай кааласа, эмки жылы жол кылганда жол деметебиз. Ооба. Ооба, мына кара мыналарды. Булар өздөрү эгиптир, туурабы? Всё, өздөрүн эктиргиле, бүгүндөн баштап эктиргиле. Мына эки беттик эксин. Өздөрү кыйганда буларчы. Ооба. Кара, лоток койлук, тротуар кылайлы, жолубузчу. Наркы эмеге канча лоток кетет бизге азыр мынабу? Сүйүнбаевден Сүйүнбаевага чейин, мынау эмеден, Наваи көчөдөн баштап. 2600. 2600. 1300 койдук. Оларды алгыла, мусуларды. Оларды алгыла, тазалагыла. Мына обычный эле можжевельник, эме, Азамат. Мына жөн эле биз эгип аткан можжевельник турат го мына эмеде, көчөдө. Ушул эле можжевельник. Форма келтирип койсо эле болду. Ооба. Ошолорду көбүрөөк формовка эмет, макулбу? Мына кара, бир дагы бак жок, кара, бир дагы бак жок. Эми айтыңчы, тиги ГАИ менен сүйлөшүңүз. Бүгүн могу жерге дагы ГАИ койсун, могу машинени жолго койдурбасын, макулбу? Могуну эмени, Орунбек, могуну баарын айтыш керек да, эмегечи, обязательно милдеттетиш керек могунучу да, парковка обеспечить эт депчи, макулбу? Мына жолго койдурбаңыз, алдырыңыз машиналардын баардыгын. Мына кара, бүт мына жительдер да. Так, мына мусорларды алгыла, тетиглерди алгыла. Все, болду, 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 беребиз. Так, немени, Орунбек, Орунбек, бир эме берчи, экскаватор менен бир погрузчик берчи. Ой, КамАЗ, КамАЗ, шахман бер. Так, могу дөңгөлөктү алгыла, тиги дөңгөлөктөрдү алдыр. Могу жерге можжевельник тиксин, могу жерге можжевельник тиксин, макулбу? Ача берсин, ача берсин, ачсын, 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 ачсын. Буяктарын ачсын. Мону алдыртып, порядкалап койсун бүгүн, э. Могу эмне болгон, магазинби? Бир этаж магазин уруксат алып. Все, андачы мону бүгүн мына дубалды снос этсин, ооба. О, мына алдырып туруп, тинике менен тосуп койсун, уят. Макулбу? Срочно бүгүн. Кандай, жакшыбы? Жакшы болуп калдыңызбы? Оорубай калдыңызбы? Саламат, кандай, жакшысызбы? 10 күн ичинде алып чыктым. 10 күн эмес, бир ай жүрдүңүз окшойт. Жок, 10 күн, 10 күн. Да? Мен эме менен алмашып калдым окшойт, төлөкөм бир ай отпускада болду. Операция болдуңузбу? Операция болгон мурун. Ар жылда бир. Жакшы элеби? Жакшы эле. Оорубаңыз. Оорубаңыз. Так, значит, биз срочно бүгүн мынага бактырышыбыз керек, Жылдызбек. Полный бактырышыбыз керек да. Алды. Мыналарчы? Мына бесхозный жер болуп атат да ушул. Эгаз хозяин жок бул. Кандай кылсак болот? Буну снос кылып алып таштасак болот. Буну тосуп койгонгобу? Ооба, бетин тосуп коюш керек, а? Бетин тосуп койгон. Кандай кылсак болот, уулум? Кара. Ошо мынау зеленый зонасы бар жерлерге мына местолор турат го, ошо местный дарактардан эле эгип кылсак жакшы болот. Можжевельник эле эгелик, азыр мунун көрүнбөйт. Можжевельник эле экпейликпи? Можжевельник эми болот, чаң тосот жакшы. Чаң тосконго жакшы. Ал эми павлония менен дуб эгип койсок да болот да. Алар узун бир 2 метр, 3 метрликтер да. А дуб уже 100 жыл линиядан өткөрүп туруп формовка кылып койсок да болот. Чоң Чередовать, чередовать. Чередовать. Анда бүгүн караш керек андачы. Ооба. Тетиги автовокзалдан баштап эмеге чейин, Навайы көчөгө чейин карап, полный жок бак. Ушуну бир караш керек, уулум, макулбу? Ушуну эмеге мына маптар менен чогуу иштегиле. Эми буларды, допустим, мына экпейт булчу. Могу жизнь экпейт. Буларды даже замбирекке салып атам десең да экпейт. Мынау эгиш мүмкүн, мынаучу. Магазин эмелер, дүкөндөр эгер. Ооба, могу алдыларында гүл тиксин. Бир тарабын кеңейип келгенби? Өйдөн өстө бүт жемал таштап, бүт мал базар болчу. Я. Базар болчу. Базар, магазин болчу. Ушуну до конца расширение кыла алабызбы? Я. Ушунун эли менен көрсөтүп карабайт. Бу чыга чейин магазин павильон болчу. Мону алдырып коелу, да биринчи кура баштаптыр. Ушуга чейин болчу. Ай. Мо до конца тетиги үй бар экен да, кандай болот анан? Сторону келип такалат. Өткөндө билесизби, элдер чыгып ыйлап атпады беле. Үйдүн сторуна чейин такалат. Биякта жилой сектор бар. Аны баягы компенсация кылып туруп анан алышыбыз керек да. Кара. Магазиндер биз калмаса, жилой үйлөр келгенде токтоп калган. Мына кара, хотя бы мондай болгондо. Азыр урматтуу жетекчилер, мындай туралы. Мындайраак тургула. Мындайраак. Тез-тез бол, бас. Тез-тез бас. Мынау жер боюнча, мынау боюнчачы, мына Өзбекстан 1 километр, 800 метр. Өзбекстандан чыккандачы мына жерге мощный бир баатырдын эстелиги туруш керек. Баатырдын эстелиги мына ушундай кылып Өзбекстан жака карап туруш керек. Так, бул бир. Эки жагында эки арстан керек, либо Илбирс. Мощнейший, мощный кылып туруп, мына чыкканда бир кыргыз баатыр туруш керек да. Тиги Барсбек болбойт, ал ол 7-кылымдагы баатыр экен. Эмне, Оштон чыккан баатыр барбы? Оштон чыккан мынабу 19-кылымдарда бир мындай, аныкы бар да. Но карайсыңар, эмени мен кече тапшырма берген бир балагачы. Эметели.